Саламатсыздарбы, урматтуу угуучулар. Бул биздин кезектеги эки дарыгер аттуу подкастыбыздын сезону. Бүгүн биз кесиптешим Бегимай экөөбүз конокко пульмонолог Мамедазим уулу Назарды чакырдык. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, Бегимай Эрмек. Саламатсызбы. А дегенде сөздү баштайлы. Пульмонолог бул кандай кесип, ошол жөнүндө кичине түшүндүрүп өтсөңүз бизге. Пульмонолог өпкө ооруларын дарылаган дарыгер. Пульмонолог дарыгери деп аталат. Түшүндүк. Өзүңүз билгендей эле азыр аябай актуалдуу болуп аткан аба бузулуп атат деп отот го. Эң кир аба тилекке каршы Бишкектеги болуп атыптыр да. Ошого жараша бир кандайдыр бир өзгөрүүлөр сиздин дарыгерлериңерде жогусу көп дарыгерлер кайрылып баштадыбы? Кайрылса, кандай оорулар менен кайрыла баштады сиздерге? Бул эң көйгөйлүү болуп аткан маселе болуп атат, ушул абабыздын Бишкекте булганып жатканы да. Ушул абанын булгануу жолдору боюнча бир аз башында токтолуп кетели. Абанын негизи баягы эле өзүнүн көрсөткүчү бар да. Мисалы сантиметр, миллиметр деген катары. Ошол көрсөткүчү негизи баягы эле 50'ге чейин болуш керек да. Эгер 50'дөн ашса, 150'ге чейин бул жанагы өпкө оорусу бар ооруларга бул зыянын тийгизет да, коркунучтуу болуп эсептелинет. А эгер де ошол 150'дөн 300'ге чейинки санга көтөрүлсө, анда бул жана өпкөсү таза кишилерге дагы зыяны тийгизилет да. А эгер де 300'дөн ашкан болгондо бул аябай эле коркунучтуу болуп эсептелинет. Азыр биздин ушу Бишкек шаарында 1100 канчага чейин чыгып атат да. Бул деген нормадан бир 3 эсе, нормадан эмес, коркунучтуу деген сандан 3 эсе көп болуп атат. Бул аябай эле коркунучтуу сан болуп эсептелинет. Акыркы маалыматтар боюнча эсептеп чыгышып, бир киши ушул абаны дем алганда 8 штук баягы тамеки чеккенге барабар деп атат да. Бул деген жаңы төрөлгөн балдар дагы ошол аба менен дем алып атат, алар дагы ошол 8 штук тамеки чеккенге барабар болуп атат. Бул аябай эле мындай коркунучтуу десек болот да. Канчалык коркунучка алып келет? Бул деген сразу эле баягы коркунуч келтирбейт, акырын-акырындан коркунуч келтирет. Жана өпкөнүн бүт эле оорусу деп коет, орусчасы хобл деген ооруга чалдыктырат да, эң көп чалдыккан. Эгерде жана тамеки оорулары негизи рак ооруларын алып келет деп айтабыз, бул деле ошондой эле рак ооруларынын көбөйүшүнө алып келет. Бул баягы бүгүн эле же эртең эле өзүнүн кесепетин көргөзбөйт, акырын акырындан баягы баардыгы чогулуп отуруп кийинки жылдары баягы аябай эле коркунуч алып келет десек болот да. Ошол жерде жаш балдар боюнча жакшы айтып кеттиңиз. Менде дагы кичинекей бир жашар балам бар да. Ошол азыр көчөгө алып чыккандан коркуп атабыз. Себеби азыр сиз айткандай көчөгө алып чыга турган болсок, баягы аба ырайын начар болгондуктан баягы келечекте алардын кандайдыр бир өпкө оорулары пайда болуп жатат деп айтышат. Азыр бизди угуп жаткан угармандарга, жаш балдары бар ата энелерге кандай кеңештериңизди бере алат элеңиз? Эгер мүмкүнчүлүк болсо, атайын жанагындай абаны тазалаган аппараттар бар да, ошону үйгө комнатага коюп, ошол менен үйдү абаны тазалап турса деген кеңеш беребиз. Себеби дегенде азыр көчөдөгү баягы аба аябай эле коркунучтуу. Эртең менен абабыз бир аз тазараак болуп атат. Атайын бир программа бар, ошол программа аркылуу мен күнүгө баягы карап турам да, кайсы күндөрү канчалык көрсөткүчкө ээ болуп атат. Мисалы 150 ушундай эртең менен кез мезгилдерде 100'дөн ылдыйга чейин санга түшүп калат. Көбүнчө жана кечинде 1000'ге чейин чыккан учурлар болуп жатат да. Ошондуктан менимче эгер ошондой көрсөткүчтөр болгондо үйдөн чыгарбай эле турганыбыз туура болот. Туура болот. Анан жанагыл час пик деп коюп атпайбызбы, аябай машинелердин көбөйүшү ошол мезгилдерде негизи эле сунушталбайт да. Ошол машине менен чогуу, ошол пробка деп коебуз, ошол жерлерде тургангачы, себеби ошол аба менен дем алган андан дагы мындай кооптуу болуп эсептелинет да. Жана башында айтып кеттиңиз го, бул пульмонолог өпкө ооруларын дарылайт депчи. Ошол кайсы өпкө ооруларын дагы бир угармандарга айтып кетсеңиз, себеби көпчүлүк пульмонолог деп баягы биринчи жолу коронавирус илдетинде биринчи толкун учурда гана пульмонолог деген специалист бар деген билген адамдар да менимче пайда болуп калды. Ошондуктан сиз ошо тагыраак кайсыл ооруларды дарылайсыз айтып кетсеңиз суранычы. Туура эле сиз айткандай баягы буга чейин кесибин кандай деп сураганда пульмонолог десең көбү ал эмне деп суроо беришчү да. Азыр баягы коронавирустан кийин аябай кеңири тарап кетти. Пульмонолог биринчи эле ошол пневмония, кечээ аябай популярный болгон пневмония ооруларын дарылайт. Пневмониянын дагы баягы козгогучтары көп түрлүү болот. Мисалы бул жерде ошол эле кечээ болуп аткан вирус,
козгойт, андан тышкары бактериялар козгойт, андан тышкары грипке деп кошолор козгойт да. Ошол пневмония ооруларын дарылайт, андан тышкары жана өпкөнүн бүтөлмө оорусу деп коет. Хроническая обструктивная болезнь легких деп коет. Ошол ооруларды дарылайт, андан тышкары жөнөкөй эле ушул бронхит ооруларын дарылайт. Бул бронхит жана хобл деген оорулар бул жана өпкөнүн жолдору жабыркайт да бул оорулардачы негизинен. Андан тышкары жана астма оорусу бул дагы баягы биздин өлкөдө мындай кеңири эле кездешкен оору деп айтсак болот да. Негизинен ошол оорулар болуп эсептелет. Дагы бир суроо берип койчу мен дагы. Себеби дегенде сиз хобл деп айттыңыз, бул деген мен билишим боюнча өнөкөт оорулардын бири болуп эсептелет. Азыркы күндөрдө анда хоблдун күчөшү болотса керек э сиздин бейтаптарыңызга караганда. Ооба, кандай болот? Абанын булганышы сөзсүз түрдө бул ошо хобл ооруларын күчөшүн алып келет. Себеби жана эле айтып өттүк, мисалы жана абанын булганышы 50-50 өтсө 150 чейин бул ошол өпкө оорулары бар кишилерге зыяны тиет депчи. Азыр ал абанын булгануу саны жөнөкөй адамдарга зыяны тие турган кесепетке жетип атат да. Чындыгында эле менде баягы постоянно көзөмөлүмдө болуп турган ооруларым азыркы ушул кышында ушул учурларда оорусу мындай кармаган учурлар көп болуп атат да. Бат болуп атат. Бат анан мурдага караганда мындай оорураак болгонун байкап атабыз. Ошого карата биз баягы туура лечение кылып атабыз, андан тышкары биз аларга сунуш кылып атабыз. Ушул кыш мезгилинде мүмкүн болушунча баягы таза абасы, таза жакка жашагангачы, жок дегенде мүмкүнчүлүк болсо шаардан тышкары, жок дегенде мына шаардын баягы жогору жагы, мына тоого жакын жактарында жашаганга. Дарылоо боюнча айтып кетти, абдан маанилүү нерсе бул дагы. Мен билем, сиз ошо жеке клиникада тажрыйбаны аласыз, анан ошол жерде баягы солевая шахта деген ыкма бар да. Бул менимче алдын ооруну алдын алуу жолу, же ошол ооруп атканда ошол ыкманы колдонушат. Ошол жөнүндө да кичине маалымат айтып кетсеңиз. Ошол жеке менчик ооруканада биз өпкө оорулары боюнча диагностикага багыттаганбыз. Ошол жакта келип ошол жерден эле бардык, эмне керек болсо ошонун баарын өтүп кеткенгечи. Ошондой эле солевая шахта, ошол туз шахтасы бул атайын өпкө ооруларына аябай жакшы жардам берет. Андан тышкары жана иммунитетти көтөрөт, андан тышкары аллергияларга чоң жардам тиет да. Мисалга алсак, жана астма ооруларына ошо протоколдо дагы бар ошо туз шахтага колдонуш керек дегенчи. Эгерде ошол туз шахтасын алса, ошол астма оорулары мисалы жылына, мисалга алсак, жылына бир 3-4 жолу кармаса, ошол шахтаны дагы алса, анда ошол жылына 1-2 кармап, же болбосо 1-2 кармаган болсо жылына кармабай калган учурлар болот. Ошол үчүн туз шахтасы дагы аябай маанилүү болуп эсептелинет бул өпкө ооруларындачы. Андан тышкары эле ошол жерде биз спирометрия деп коебуз, ошол жана астма же болбосо хобл деген ооруларын диагностика кылыш үчүн. Андан тышкары ошол жерде компьютердин томография, рентген баары бар. Баары бар. Биз астма жөнүндө сүйлөшүп кеттик э. Ошол жөнүндө бир терминология бар го. Небулайзер депчи. Кандай жардамы бар? Кайсы учурда колдонуш керек? Көрсөтмөлөрү кандай? Бул небулайзер деген аппарат аябай жакшы аппарат. Ошол астма андан тышкары жана хобл менен жабыркаган ооруларга бул негизинен эле үйгө алып коюш керек да. Андан тышкары эле негизи баягы ОРВИ деп коебуз, ошол оорулар менен ооруганда дагы небулайзер аппаратка ар түрдүү баягы кошумчаларды кошуп колдонсо болот. Астма ооруларына же болбосо жана хобл менен ооруган оорулар атайын жанагындай аэрозолдор чачып жүрөт. Аэрозолго караганда ошо небулайзерге жидкий отравент деп коебуз. Мисалы жидкий ошол отравенттерди куюп колдонсо бул эффективный болот да. Булар качан сунушталынат? Эгерде оорулуунун акыбалы оорлошуп атса, көбөйүп атса, мисалы жана дем алуусу оорлошуп атса, аэрозолдор жардам бербей баштаганда ошол небулайзер менен колдонгон туура болот да. Небулайзерди дагы бирок постоянно колдонгон болбойт, ар дайым колдонгонго болбойт. Баягы ошол оорлошкон моментте колдонуп, калган мезгилде кайра эле жанагы аэрозолго өтүп кетсе болот. Демек, бир аз орточо, средний тяжести деп коебуз го, ошондо колдонуп баштаса болот экен да, э? Ооба. Мисалы мурда оорулуу өзү 5-нче этажга басып чыга алчу да дем албай. Акыркы убактарда 3-нче этажга чейин эле чыгып барганда одышкасы пайда болуп жана дем алуусу кыйындап баштайт да. Ошол мезгилдерде ошол небулайзер менен колдонуп баштаса болот. Бирок сөзсүз түрдө жана врачтын көзөмөлү менен, себеби дегенде ошол дем алуунун кысылуусу чын эле ошо өпкөдөн болуп атабы же башка нерсе болуп атабы, сөзсүз түрдө ошону врачына билип коюш керек да. Ушул жерде да бир нерсе сурап кетейин дегеним, үй шартында деле ошол небулайзерлерди колдонсо болобу? Болот, үй шартында деле. Мисалы жанагыл үй бүлөлүк
медицина кызматкерлерине кайрылып, ошолордон кеңешин алып туруп, анан чын эле ошо өпкөнүн бүтөлмө оорулары болуп атса, анда колдонсо болот. Мен кесиптешим буну эмнеге айтып кеттим, себеби бизде ооруканада баягы кыш айларында баягы ушул өнөкөт оорулар курч алып жатканда небулайзерлер жетишсиз болуп калат да. Ошондуктан менимче бейтаптардын өздөрүнүн небулайзери мындай биздин аба ырайыбызга азыркы убакта байланыштуу өздөрүнүн небулайзерлери болсо жакшы болот деп ойлойм. Ошо бир аз кошумча алып кетейин. Биздин оорулар мисалы келгенде эле сунуштайбыз. Эгерде чын эле ошол оорусу баягы алгынга мүмкүнчүлүк алыш керек болсо, биз ошол оорулу чыгып атканда аппаратты көрсөтүп, анан ошол жерден сунуштап, кандай колдонуш керек, эмнени канча кошот, кандай кылып кошот, ошонун баардыгын көрсөтүп, баягы ооруларга түшүндүрүп беребиз. А биздин эле ошол дагы бир эмебиз бар, ошол жерде дагы ошондой аппарат сатылат, эми бул айзерчи. Же болбосо ошол жака кайрылса деле алар түшүндүрүп берет, кандай колдонуш керек, эмне кылып колдонуш керек, эмнени кошуш керек, бүт түшүндүрүп айтып беришет. Бул эми кымбат турган аппаратпы же кандай? Аппарат кымбат деп деле айтса болбойт, бир 2,5-3 000 тегереги турат. Менимче бул көп эле алганга мүмкүнчүлүгү болот да. Мүмкүнчүлүгү болот, ооба. Себеби менимче кафеге баргандан көрө ошол небулайзерди алып койсо ошол пайдалуураак болот го. Туура айтасыз. Туура. Сөзүбүздүн аягында мен сурап кетейин. Кантип бейтаптар өздөрүн коргоо алышат? Ооба, сиз айттыңыз, шаардын четине, шаардан тышкары мүмкүнчүлүгү болсо чыгып кетсе болот деп. А эгер андан башка, мисалы үчүн, маска, азыр эми масканы аябай көп колдонулушат, ошонун жардамы болобу? Эми масканы качан тааныш керек? Жанагындай аябай эл көп жерде, же болбосо мисалы ошол биз баягы сезип атсак, ошол жерде чын эле аба аябай булганып турганынчы, ошол мезгилде колдонсок болот. Бирок эми масканы баягы 24 саат ар дайым тагып жүрө албайт да шаар ичиндечи. Ошого мүмкүн болсо жана үйгө абаны тазалаган аппарат алып, эң жакшысы ошол үй бүлөңдү баарын сакташ керек да. Эгер ал аппаратты колдонуп атканда айнектерди дагы ачканы болбойт, себеби дегенде үйгө караганда ошол биздин эшикте аба көбүрөөк булганып атат да. Ошон үчүн мен сунуштайт элем, аба тазалаган аппарат үйгө алса депчи. Эң сонун кеңеш болду. Менимче биздин угуучуларыбыз абдан керектүү жооп алышты болуш керек. Азыркы күндөгү актуалдуу бир суроо болду. Биз сизге чоң рахмат дейбиз. Кезектеги эки дарыгер аттуу медициналык подкастыбыз аяктады. Суроолоруңуздар болсо ушул биздин чыгарылышта, инстаграмда, фейсбукта суроолоруңузду берсеңиз болот. Биз назарга узатып кийин жоопторун бергенге аракет кылабыз, же болбосо анын баракчасын ошол жерде белгилеп кетебиз. Рахмат сиздерге, чоң рахмат. Жакшы мындай проект баштапсыздар, ишиңиздерге ийгилик, мындан ары дагы өрчүй берсин, элге маалымат бергенге, мүмкүнчүлүк бергениңиздерге. Бул подкаст IWPR'дын Борбордук Азияда жаңы медиалардын жана Санарип журналистиканын өнүктүрү аттуу долбоорунун алкагында ишке ашырылды. Бул эпизодтун мазмуну, көз караштары, ой пикирлери жана алардын чечмелениши подкасттын авторлоруна таандык жана IWPR'дын расмий көз карашына дал келбеши мүмкүн.